Аймақтық кабарчыларыбыз тарабынан даярдалган жаңылыктар топтому менен мен Нурай Кайратова таныштырам. Саламатсыздарбы? Ош облусунда 60 жылдык юбилейде үй шартында жасалган салаттан 13 жаран ууланып, 2 адам каза болду. Уулангандар бир үй бүлөнүн мүчөсү жана туулган күнгө келген конуктор болгон. Бүгүнкү күндө 10 Бейтап Кара Суу районунун аймактык ооруканасында дарыланууда. Туулган күн ээси Замирахан Исмаилова Бөдө кырсыктан келини менен досунан айрылып, салаттын кантип бузулганын билбей калганын билдирди. Кененирээк аймактык кабарчыбыздын материалында. Кара Суу районунун Нариман айылынын 60 жаштагы жашоочусу Замирахан Исмаилова 6 март күнү 60 жылдык мааракесин өз үйүндө уюштурган. Туулган күнгө жакын туугандары, достору болуп 25 жакын конок келген. Дасторконго үй шартында жасалган ассорти салаты жана шербет коюлган. Конокко келгендер салат менен шербеттен ууланып, 7-8 март күндөрү айрымдарынан дарттын белгилери пайда боло баштаган. Көпчүлүгү ооруканага кайрылбастан өз алдынча дарылана беришкен. 9 март күнү Замирахан Исмаилова дагы ооруп, Кара Суудагы ооруканага баргандан соң ууланып калгандары белгилүү болгон. Замирахан айым Бөдө кырсыктан келини жана досунан айрылып кайгырып олтурат. Rosa yaxshi o'tirdik, hamma yoq свежий edi. Konserva qilib yopgan shakar apimdan zaharlandik bolam. Oshkashini tortdim, 6 kuni ham ashun bitta bankadagini soldik. 7 kuni ham bitta bankadagini soldik mana. Bir kelinim, bir do'stim o'tib ketdi shuni orqasidan. Qo'yganlar mana shu yotishibdi palatada, bu yerda u yerda bitta ukam bilan kelinim yotibdi. Ular shaharga ketishuvdi, shahardagilar endi bundan nimalar, o'qitlar yo'q shekilli duriyatda bolam. Bu yerda qarasha olmadimi, yo ular topisha olmadimi, aytisha olmadimi? Maqa deb aytsam kelishmadi, bittasi og'ir yotibdi hozir shahar nimasida, kasalxonasida. Аймактык оорукананын жугуштуу оорулуулар бөлүмүндө 10 бейтап ботулизм дартынан дарыланууда. Бейтаптар 9 марттан тартып оор абалда келе баштаган. Ооруканага жаткандар ууланып калган үчүн ботулизмге каршы медициналык дары-дармек алып, абалдары жакшы экенин бөлүмдүн башкы дарыгери Абдыкапар Гаипов айтты. Ашказандары толугу менен тазаланып, дарыгерлердин тыкыр көзөмөлүндө. Бейтаптардын арасында бир наристе дагы бар. Медициналык жардамдар толугу менен көргөзүлгөнүн, айрымдарынын абалы орто экенин башкы дарыгер кошумчалады. Кече дагы 3 жаран келип жаткан. 3 жаран келип жатты. Алардын абалы дагы оор абалда келдилер. Кече ошо соответствие леченияларын кылдык. Противоботулинский сывороткаларын бердик. Азыркы күнгө уже бир аз жылыш бар аларда дагы. Бүгүн эртең менен саат 8:30 бир жаран келип жатты. Ал дагы Нариман айыл өкмөтүнөн. Анан бирөөсү Ош шаарынын Жим көчөсүнөн келип жатты. Биринчиси 8:30, экинчиси 12:30 келип жатты. Ушул экөөнүн абалы оорураак. Юбилей кылган. Ошол жерден булар мейманчылыкка келишкен 6 март күнү. 6 март күнү келишкен дагы ал жерден булар үйдө жасалган салаттарды жешкен, үйдө жасалган компотторду ичишкен. Ошодон ууланган булар. Замирахан Исмаилованын 1970 жылы туулган келини Нариман ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө жаткырылып көз жумган. Маркумдун артында бир кыз, бир улуу калды. 9 март эртең менен Ош шаардык клиникалык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүнө каланын 1963 жылы туулган жараны келип түшүп, өнөкөт ооруларынан улам каза тапкан. Көз жумган аял мааракелик конокко барганы аныкталган. Бейтап эмне менен байланыштырып атканын, өзүнүн оор абалын эмне менен байланыштырып атканын айта албай, акыбалы начарлагандыгына байланыштуу ал реанимация бөлүмүнө которулган. Реанимация бөлүмүндө бүт тийиштүү адистер барып көрүп, консультация беришип, аны ботулизм оорусуна чалдыгып калгандыгы аныкталган. Ошол эле күнү кечинде, кечки саат 5:30 бул жаран оор түрдө уулангандыгына байланыштуу жакшы боло албай каза болгон. Массалык уулануудан каза болгон жарандардын жакындары эч кимге эч кандай дооматы жок экенин билдирген. Каргашалуу окуя боюнча берилген маалымат райондун ички иштер бөлүмүнө каттоого алынып, тергөө амалдары жүргүзүлүп жатканы кабарланды. Жакынкы күндөрү эле Аксы районунда 6 адам ичимдиктен ууланып каза болгон болчу. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Ош ТВ.
Акыркы күндөрдө карапайым элди азык-түлүктүн баалары тездик менен кымбаттап баратканы түйшөлтүүдө. Башканы айтпаганда күнүмдүк керектөөдөгү кумшекердин 1 килограммы 65 сомго чейин көтөрүлгөн. Талас облусунан негизинен көпчүлүк азык-түлүктөр коңшу Казакстан, Россиядан ташылып келет. Ошол эле учурда Кыргызстанда өндүрүлгөн кумшекер калк керектөөсүн жаппай турганы белгилүү. Алдыда кененирээк. Улуттук статистика комитети 2021 жылдын январь айында өткөн жылдын январына салыштырып азык-түлүктүн баасы орто эсеп менен 18,5%га жогорулады деп билдирген. Асман чапчы бараткан баалар ансыз да айлык маянасы аз өлкөнүн жарандарын ойго салууда. Өзгөчө айлык акынын пенсиянын эсебинен жашагандар тапкан кирешеси тамак ашка өпчап араң жетип, ал тургай айдан айга карызга батып калгандарын айтышат. Пенсионерлерге айдан айга жетпейт, баары билинбей кымбаттап атат. Мынакей майдын литри эле 650-700 чыгып кетти. Мына жашылча жем сатсак 100 сомдон, эми балдарга бербей кое албайт экенсиң. Ошол энди кичине өкмөт карап койсо болот эле. Эмелер дагы. Же пенсиябызды көтөрбөйт, же болбосо алган эмебиз эчтекеге жетпейт, продуктлар күндөн күнгө көтөрүлүп атыр. Сахар 65 болуп кетти. Майларыбыз андан кымбат. Алсак бүгүнкү күнү базарда 1 килограмм кумшекердин баасы 65 сом болсо, өсүмдүк майынын 1 литринин баасы 2 эсе кымбаттап 155 сомго көтөрүлгөн. Кыргызстандын рыногунда сатылып жаткан өсүмдүк майынын 85% сырттан алынып келинет. Өлкөбүз тышкы соода сатыгын доллар менен жүргүзгөндүктөн доллардын кунунун өсүшү азык-түлүктүн бааларына кескин таасирин тийгизүүдө дешет ишкерлер. Күнөнгө баанын кошулуп аткан себеби биз оптом алабыз да. Оптом алып атканда аларда бааларын көтөрүлүп атат. Ошол себептен эле биздики кошулуп не кылат да. Биздики өтө деле көп кошулбайт, бир ашып кетсе бир 10% кошулат го дейм ар бир товарга. Ошого байланыштуу эле да, тигилер көтөрсө, биз да көтөрүш керек болуп калабыз да. Алган жараша да. Сахар бизде 59 сомдон болуп атат азыркы моментте. Майлар болсо 615ден 600 ошого чейин болот. Ристин баасы сортуна жараша болот да. 60-64 ошону тегерегинде эле да. Өткөндө эле мен келгенде бул 600 сом болуп аткан, азыр 75 сом кошулган. Динара Анарбекова Бакаята районунан азык-түлүк алуу үчүн бул соода борборго келген. Анын айтымында биринчи керектөөдөгү кумшекер, суу май, ун жана башка бир топ азыктарга баа күндө көтөрүлүп жатат. Жазгы айдап себүү алдында баалардын көтөрүлүшү элге бир топ кыйынчылык алып келет деген пикирде. Анан эми бала чакалуу үйлөргө кыйын эле, продукту деген аябай эле адамга кыйын болуп атат. Тамак аш анан башка эмне ун да кымбаттап атат, кичине 50 сом көтөрүлдү. Рожкилер кымбаттап атат. Эң основной жейтирен тамактарды ошо да. Эт болсо адан өйдө болуп атат. Жазгы убак деген жердин учуру, азыр биз жер деп тутунуп атканда бизге тамак аш дагы бир жагынан албасак болбойт. Балдар бар дегендей. Ошон үчүн кичине жергиликтүү эл солярканы арзандатып койсо, бир калыпта кайта бир калыпка кармап турса. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу монополияга каршы жөнгө салуу агенттигинин Талас облусундагы бөлүмүнүн башчысы Нуржан Аманкуловдун маалыматында жалпы өлкөгө 110 000 тонна кумшекер керектелет. Ал эми былтыркы жылы Кайыңды кант заводу 55 000 тонна кумшекер өндүргөн. Бул көрсөткүч ички керектөөнү жаппагандыктан дагы 50% шекер сырттан ташылып келүүгө муктаж. Учурда биздин Кыргыз Республикасынын аймагында bir 80-90%га чейинки биз сырткы ушу импорттон көз карандыбыз. Анын ичинде айтып кете турган болсок, бизде Кайыңда канты баягы ишканабыз бар да, кумшекерди иштетип чыгуучу. Бул өндүрүштүн өзүнүн потенциалы быйылкы жылга ала турган болсок, февраль айына 55 000 тоннанын тегерегинде гана өндүргөн. Ал эми Кыргыз Республикасынын жалпы керектөөсү бул 110 000 тоннаны түшөт. Башкача айтканда бул 50%-ын гана жаап берип болуп атат. Ал эми дагы 50%-ын биз сырттан импортко дагы эле көз каранды болуп турабыз. Мындан улам өлкөдө, анын ичинде облусубуздун аймагында айыл чарба азыктарынын жарманкеси уюштурулууда. Негизги максат ата мекендик өндүрүүчүлөрдөн, дыйкан фермерлерден түзмө-түз сатып алуу менен баалардын туруктуулугун сактоо. Иш-чаралардын максаты ушу сатылып жаткан товарлардын калктын аялуу катмарларына ортомчусуз колдон келишинче өндүрүүчүлөрдөн, дыйкан фермерлерден түзмө-түз сатып алуу менен ушул бааларды кандайдыр бир ооздуктоо тартиби десек болот.
ушундай иш-чаралар жүргүзүлөт. Учурда Кыргыз Республикасынын бардык аймактарында ярмаркалар жүргүзүлүп жатат. Анын ичинде Талас облусунда ошо жергиликтүү облус бийлик башчылары менен атайын графиктер түзүлүп, бул жума, ишемби, жекшемби жана дүйшөмбү күндөрү ар бир райондордун өзүнүн баягы географиялык жайгашканына жараша ушундай ярмаркалар, иш-чаралар өткөзүлүп жатат. Маалымат катары айта турган болсок, Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан азык-түлүктүн баасын турукташтыруу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Ошол эле өсүмдүк майы жана кумшекерге болгон баа боюнча мамлекеттик жөнгө салууну киргизүү маселеси көтөрүлгөн. Эгерде колдоо тапса, пандемия учурундагыдай тийиштүү кызмат өкүлдөрү баанын мындан ары да жогорулап кетпешин көзөмөлгө алышат. Айгерим Дүйшөбаева, Чыңгыз Бокошев, Зина Акматова, Талаш шаары. Кыргыз Республикасынын президентинин мамлекеттик жаңы кадрдык саясат жөнүндөгү жарлыгы жүзөгө ашууда. Анда көрсөтүлгөндөргө ылайык Нарын облусунун райондорунун акимдери жана алардын орун басарлары аттестациялоодон өтүшүүдө. 3 этапта жүргүзүлгөн бул иш-чаранын артыкчылыктары жана алгачкы жыйынтыктары тууралуу аймактык кабарчыбыз Бөлөкбай Шеримбековдун материалында. Эмгек жолун жайыттар комитетинин төрагасы болуп баштап, кийинчерээк айыл, андан соң айыл аймагынын башчысынын милдеттерин аркалаган Алтынбек Сеңирбаев элет турмушун жетик түшүнгөн мыкты адистердин бири. Аны Нарын районунун акимдигине дайындоодо эң болуу ушул сапаттары эске алынган. Антсе да азыркы саясаттан арта албай, ишмердүүлүгүнө өтө керектүү мыйзамдарды 5 колунда билүүсү учур талабы. Бұл жерде 22 мыйзам ушул биздин пайдаланчу мыйзамдар экен да. Бул именно ушул жергиликтүү өз алдынча башкаруу органына керектүү мыйзамдар. Бул боюнча биздин иш практика жүзүндө, теория жүзүндө дагы тең алып барганга бизге мыкты стимул болду деп айта кетмекчимин. Алар деген мыйзамды так билип, жарандардын укугун коргоо маселеси болобу же жарандардын кызыкчылыктарын ишке ашыруу маселелери болгондо ошолордун баары мыйзам чегинде чечилчү деген эле максатта булардын ошо билеби билбейби ушул мыйзамдарды кандай колдонот деген эле максатында ушулар тизмеленген болчу да. Алтынбек Сеңирбаев жана анын Нарын облусундагы кесиптештери кечээден бери катары президенттин, өкмөттүн жана тиешелүү министрлердин 11 өкүлүнөн турган комиссиясынын сынагынан өтүшүүдө. Алар жүргүзгөн компьютердик текшерүүлөөгө 60 суроо киргизилип, анда 50%-дан ашык упай топтошкондор кийинки этапка катышууга укук алышты. Тилекке каршы бул текшерүүдөн райондордун 15 жетекчисинин 3-өсү өтө албай, эми буга чейин ээлеген кызматтарынан кол жуушмакчы. 3 түрдүү чечим кабыл алабыз. Биринчиси кызмат ээлеген кызматына ылайыктуу, абдан жакшы иштейт экен, билими абдан жогорку экен, мындай жогорку кызматтарга резервке киргизүүгө сунуш кылабыз. Экинчиси ушул кызматта иштөөгө ылайыктуу деген чечим, үчүнчүсү ээлеген кызматына ылайыктуу эмес деген. Анда үчүнчү чечим кабыл алына турган болсо, биз аларды комиссиянын атынан бошотууга сунуш киргизебиз. Эске салсак, өлкөбүздөгү 40 райондун 5-өсүндө акимдин жана 1-өсүндө орун басардын кызматы алиге дейре бош турат. Мындай көрүнүшкө президенттин мамлекеттик жаңы кадрдык саясат жөнүндөгү жарлыгы себеп. Анткени анда район жетекчилерин дайындоодогу премьер-министрдин ыйгарым укуктары чектелип, бардыгы атайын сынактын жана аттестациянын жыйынтыктары менен чечилери көрсөтүлгөн. Ошондой эле жетекчи кадрлар резервин түзүүдө көңүл сыртында калган эмес. Ар бир группалар боюнча атайын кадрлык резерв түзүлөт. Жанагы билими бардыгы туура келген киши ошо резервке келет. Анан кийин кызмат ордуна дайындаганы келгенде, мына өкмөт дайындайбы, президент дайындайбы же башка бир ошол резервден алып дайындайт. Демек ушул көзөлгөндөр ишке ашса, облус шаар башчылары, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтардын жетекчилери электен кылдат өткөргөн соң гана өз милдеттерин аткара баштайт. Аналитиктер менен эксперттердин көз караштарында кадр тандоонун мындай жаңы формасы баардан мурда ар кандай коррупциялык схемаларга ишенимдүү бөгөт коюунун мыкты куралы. Эң башкысы эми кызматка дайындоодо мурдагыдай тууганчылык, достук, куда сөөктүк деген түшүнүктөр түп тамырынан бери кыркылмакчы. Бөлөкбай Шеримбек, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.
Мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы Инфоком мамлекеттик ишканасы тарабынан Санарип аймак автоматташтырылган маалыматтык системасы иштелип чыккан. Санарип аймак системасынын ишке киргизилиши жергиликтүү өз алдынча башкаруунун натыйжалуулугун жогорулатууга жана калкка мамлекеттик кызмат көрсөтүү чөйрөсүндө адистердин ишин автоматташтырууга багытталган. Бул жагдайда Жалал Абад облусунда аракеттер кандай? Алдыда сөз болот. Ар бир үйдүн коросун какылап эсин чакырган Алмаз Каралма айыл аймагынын жооптуу катчысы. Санарип аймак долбоору ишке киргенден тарта анын жумушу да көбөйдү. Ар бир үйдүн жашоочунун аты жөнүн тактоо, документтерин каттоо күнүмдүк жумушуна айланды. Жастырып чыгат электе бир кагазын. Анан апарып анан тапшырат электе. Иши көп эле нары бери басканга. Азыр эми билбейм, жеңилдик болуп калса жакшы болот экен анда. Жулиеттаны билбейм, Жулиет. Облустун борборунан 56 чакырым алыстыкта жайгашкан айыл өкмөттө 700дөн ашуун кожолук бар. Электрондук тутумга киргизүүдө айыл жергесинде шаарга караганда кыйынчылыктар бир топ эле. Биз 15-20-сына чейин муну бизде такталгандардын баарын бүтөбүз. Муну документтер тууралардычы. Анан калганын киргизиш ошо кыйын болот. Көйгөй ошо көйгөйдүн баары ошондон болот. Жанагы хажайындар, үйдүн хажайындары өтүп кеткен, ошолордуку кыйын болот. Үйдүн документтери. Документ жагы. Айыл эл үчүн түшүндүрмөлөр берилсе да, каражатка келгенде чечилбей жаткан көйгөйлөр бар. Үйдүн кызыл китебин жасатууга учурда көпчүлүктүн чамасы келбейт. Мисалы мен пенсияга карайм, только пенсия тиет, ошону гана жашап, бир айлык продукттан алабыз, ошо менен жашайбыз. Алда өп чаап жетет. Ал кыйраганда эле пенсия эмес. 3000-4000 пенсия неге жетет? Ошо акча маселесине келип эле токтолуп калган документ эчтекени кыла албай отуруп калдыбыз да. Акчабыз кеңир болсо, любой жерге барып деп түшүнбөгөнүн сурасаң түшүндүрүп айтып берет, бүтүрүп беришет да. Ошого жетише албай атабыз да. Санарип аймак долбоору башталып, өткөн жылдын аягына чейин бул өлкөнүн бардык аймактарында киргизилүүсү мерчемделген. Бирок пандемиялык шарт максаттарды ишке ашырууга өз кедергисин тийгизди. Ошондуктан долбоорду аяктоо үстүздөгү жылдын март айынын соңуна чейин бүткөрүү пландалууда. Долбоордо электрондук документ жүргүзүүнү киргизүү, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды электрондук форматка өткөрүү жана айыл өкмөттүн деңгээлинде башкаруу тутумун автоматташтыруу камтылган. Документти өзүбүз өткөрүшүбүз керек болуп атат. Анан кийин азыр өзүңүз деле маалыматтардан көрүп атсаңыз керек. Жанагы бизге ыспарак барганда, марк берип барганда, нарак беракка чук кагазын берчи. Бир жерден алсын, иши бир жерден бүтсүн, элге жеңилдик болсун. Нар жакка чукпай депчи. Айыл өкмөттө да бирдиктүү терезе кабыл алынып, бирок толугу менен ишке аша элек. Анын натыйжалуулугу калкты сапаттуу тейлөөгө багытталган. Бул бирдиктүү терезе 2014-жылы неме болгон, атайын ушу жана элдер келип жана тактама алгандан бизде жана муниципалдык кызмат көрсөтүү деген немеден элдер ар жакка бар кабинеттен кабинетке кирбесин деп ушуну даярдаганбыз. Азыркы күндө эми толук түрдө ишке кирилек. Жакын арада Кудай кааласа бардыгын толук киргизебиз. Гүлжина Мындөө, Байман Тургуналиев, Сузак району. Чүй облусунун Москва районунда айыл чарба көргөзмөсү өттү. Анда дыйкан фермерлери үчүн атайын чарба техникаларынын түрлөрү, дан эгиндеринин түрдүү сорттору, үрөндөрү коюлган. Кененирээк кийинки материалда. Көргөзмөгө Чүй облусунун бардык райондорунан дыйкан фермерлер келген. Алар айыл чарба техникаларын көрүп, сапаттуу үрөндөр жана жер семирткичтер тууралуу маалымат алышты. Жазгы талаа иштерине Чүй облусу күз айларынан тарта эле даярдыктарды көрө баштаган. Жалпысынан 139 000 гектар жер айдалып, анын ичинен 110 000 гектар жерге кылкандуу дан эгиндери себилген. Быйылкы жылы аба ырайынын жылуу болгондугуна байланыштуу жаз алды менен 25 000 гектар жер айдалып, даярдыктар көрүнгөн. Толук кандуу иш алып барууга Чүй облусунда техникалык каражаттар жетиштүү. Бүгүнкү күндө мынакей биздин кайра иштетүү заводдору жакшы үрөндөрдү алып келип, азыр дыйкандарга таратып берип жатат. Мен ойлойм, бул өсүмдүктү дагы өстүргөнгө көп шартыбыз бар. Биздин Сары Өзөн чүйүнүн дыйкандары буга даяр, аны билишет. Техникалар дагы, жаңы техникалар менен дагы камсыз болушкан. Мен ойлойм, мунун дагы аянты көбөймөкчү. Андан тышкары мынакей баягы рынок өзү дагы мындай багытты
тактап коет экен. Бүгүнкү күндө мына бу жерден сафлор сояларга дагы басым жасалып атат. Москва райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгы райондогу дыйкандарга быйылкы жылы кандай өсүмдүктөргө талап жогору экендигин эскертип, сунуштарын беришкен. Ошондой эле сапатты жогорулатуу, өндүрүлгөн продукцияны сактоо туурасында маалыматтар айтылды. Чүй облусунда өстүрүлгөн кылкандуу дан эгиндери республиканын 48%-ын түзөт. Ошону менен катар кант кызылчасы да негизги продукция болуп саналат. Ал эми буга чейин кант кызылчасынын өндүрүү кыскарып кеткендиги дыйкандар менен кант заводунун ортосуна баа саясаты себеп болгон. Бүгүнкү күндө былтыркы жылдын пандемияны эске алуу менен дыйкандарыбыз ушул айыл чарба продукцияларына болгон баалардын көтөрүлүшүнө эске алуу менен ошого айдап себүү иштерин сунуштап атабыз. Ага ылайыктуу бул кант кызылчасы, май өсүмдүктөрү, дан өсүмдүктөрү. Бүгүнкү күндө дан өсүмдүктөрү күздүктү эске албаганда 11,5 миң гектар арпа, 1,5 миң гектардан ашык жазгы буудай айдап себүү пландалууда. Ошондой эле кызылчаны 800 гектардан ашык себүү дагы божомолдоп атабыз. Бирок дыйкандарыбыз бүгүнкү күндө кант кызылчасына болгон баанын көтөрүлүшү менен ушул кант кызылчасын дагы себүүнү көбөйтүү, аянттарын көбөйтүүнү пландап атабыз. Ал эми быйылкы жылы май жана шекердин баасы кескин өскөндүктөн дыйкандар үчүн май жана дан өсүмдүктөрүн аянтын көбөйтүү пландалууда. Азат Байбеков, Күмүшбек Куттубеков, СТВ. Жаздын башталышы менен куралдуу күчтөрдүн катарында кызмат өтөөнүн жазгы чакыруусу башталды. Маалыматка ылайык 18 жашка чыккан жарандар аскер комиссариаттары менен биргеликте аскердик каттоодон, медициналык кароодон өтүштү. Аскерге чакыруу өнөктүгү Баткен облусунда да жүргүзүлүүдө. Жалпысынан 2021 жылдын ичинде облус боюнча 400дөн ашуун эр-азамат мекенге кызмат кылууга барышат. Алдыда кененирээк. Баткен району жана шаары боюнча 13 эр-азамат мекен алдында кызмат өтөөгө жөнөп кетишти. Алардын катарында Бекзат Набиржан уулу да бар. Ал ар бир эр-азамат мекен алдында атуулдук милдетин аткаруу бул парз экенин айтып, каарманыбыз өмүрүнүн аягына чейин ата мекенге ак кызмат кылаарын билдирди. Кыргызстандын ар бир эркек жараны аскердик кызматка барууга милдеттүү да. Милдетти туура жана так аткарууга аракет кылыш керек ар бир эркек. Мен да өз эркиммен кеттим. Кудай кааласа Кыргызстанды коргоого ант берем. Бүгүн мен балам Жээнбай уулу Эрмек өзүнүн кыргыздын атуулдук милдетин аткарганы өз каалоосу менен жөнөп жатат. Биз дагы атасы экөөбүз ушунун өзүнүн максатын колдоп жөнөтүп жатабыз. Бүгүнкү жөнөп жаткан жигиттерге мен ушул аскердик булардын турмушунда ийгиликтерди каалаймын. Ар кандай кыйынчылыктарга чыдап, кыргызыбыз үчүн, өзүбүздүн элибиз үчүн жакшы кызмат кылып келүүсүн каалаймын. Белгилей кетсек, Баткен шаары жана району боюнча быйылкы жыл ичинде жалпысынан 65 жоокер аскерге барат. Алардын баары ден соолугу үчүн, жашы 18ге толгон эр-азаматтар. Ата мекенге кызмат кылуу үчүн көпчүлүк учурда өздөрүнүн каалоосу менен келген азаматтар да жок эмес. Карап көрсөңүздөр, мына бойлору дагы бирдей булардын. Үй бүлөлүк шарты, ден соолугу дагы бардыгы. 2021 жылдын жазгы аскерге чакыруусу башталып, мына бүгүнкү күнү биринчи командабызды отправка кылып жөнөтүп жатабыз. Балдардын маанайы жакшы, ден соолугу боюнча жана үй бүлөлүк шарты боюнча бүт текшерүүдөн өтүп, медициналык комиссиянын текшерүүсүнөн өтүп, аскерге жарактуу деп табылып, азыр мына жөнөп жатышат. Өз эрки менен бардыгы кетип атышат. Алыс жактан, Бишкектен, Россиядан жүргөн балдар дагы мен кетет элем деп өздөрү келген балдар бар. Буга чейин Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн, башка аскердик түзүмдөрүнүн жана мыйзамда аскердик кызмат каралган мамлекеттик органдарынын катарынан мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызматын белгиленген мөөнөтүн өтөп бүткөн аскер кызматчыларынын жана альтернативдик кызматтын кызматчыларынын запаска бошотуу, ошондой эле 2021 жылдын март айында жарандарды мөөнөттүү аскердик жана альтернативдик кызмат өтөөгө кезектеги чакыруу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Нурзат Кабулжан кызы, Медер Айдаралы уулу, Алтын бешик жаңылыктары.
Ысык Көл облусунда милиция тармагында көп жылдан бери иштеп, эмгеги сиңгендерге кызматтык милдетин жоопкерчиликтүү жана так алып барган кесипкөй айымдарга ардак грамота, мактоо баракчасы, Кыргыз Республикасынын милициясына 95 жыл маарекелик медали жана датка айым медали тапшырылды. Алардын кубанычы менен кабарчыбыз тең бөлүшүп келди. Иш билги адистин ийгилиги ишке болгон кызыгуусунда. Аткарып жаткан жумушуңду милдет катары эмес, берилип, сүйүп аркаласаң, жемиштүү да, жеңиштүү да болот. Кымбат Казбекованын кызматта карманган багыты дал ушундай. Ал 15 жылдан бери ары татаал, ары жоопкерчиликтүү кесибинде өздүрүлүү эмгектенип келүүдө. Милициядан башка жумушта иштегенимди деле элестете албайм. Мен ата-энем башында мугалим болушумду каалаган. Мен мугалим болуп иштегенимди өзүм элестете албайм да. Облустук ички иштер башкармалыгындагы бардык чарба жумуштары, кызматкерлерге тийиштүү шарттарды түзүп, иш бөлмөлөргө зарыл каражаттарды алып берүү, кийим-кечилер менен камсыздоо өңдүү иштер Кымбат Казбекованын жетекчилиги менен жүргүзүлөт. Ар бир талап өз учурунда так аткарылууга тийиш дейт ал. Бул сапатын кесиптештери да жогору баалашат. Аябай ответственный кызматка болгон кызыгуусу аябай жакшы, коллектив менен жакшы иш алып барат. Ысык Көл ОИПтин жалпы кыздар жамаатына, биздин балдардын атына, финанс чарба бөлүмүнүн атынан жалпы кыздарыбызга ден соолук 8 майрамы менен куттуктайбыз. Айымдарга иш менен үй бүлөнү бирге алып кетүү оңой эмес. Ага карабай каарманыбыз 3 баланы татыктуу тарбиялап келүүдө. Энелик да, кызматтагы да милдетин эри шаркка аркалаган Кымбат Казбекованын эмгеги бааланып, бүгүн датка айым медали менен сыйланды. Мен өтө кубанычтамын. Ушундай датка айым медалин алгандыгыма ошо ички иштер министрлигине чоң ыраазычылык. Кыздардын алган сыйлыктары ошо кут болсун. Булар дагы өзүнүн эмгегин көргөзүп, өзүнүн кызмат иштерин жакшы алып баргандыгы үчүн ошо бааланып сыйлыктарды алды деп ойлойм. Милиция кызматында иштеген 50ге жакын милиция айым кыздарыбыз иштейт. Булар деген жана аттестацияланган, бул сержант, офицер кыздарыбыз. Ошондой эле жана катчылыкта жана дарыгерлерибиз бар. Булар да милициянын жумушуна чоң өздөрүнүн салымын кошот да. Бирок булар аттестацияланган эмес, бирок ошондой болсо да милициянын ишине өздөрүнүн жигердүү салымдарын кошот. Аларды жана эркин жалданма кызматкерлер деп коебуз. Ошол жерде да иштеген эжелерибиз, карындаштарыбыз да ушул татыктуу иш алып барган үчүн ушул өздөрүнүн сыйлыктарын алышты. Белгилей кетсек, Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгында жалпы 48 айым иштейт. Аялдардын эл аралык майрамына карата кылмыштуулукка каршы күрөшүүдө жана коомдук коопсуздукту сактоодо кошкон зор салымы үчүн 24 айымга облустук башкармалыктын 18-не ички иштер министрлигинин ардак грамотасы, мактоо баракчасы жана медалдар тапшырылды. Нурайым Бешналиева, Алтынбек Исаев, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктары. Ушуну менен аймактар алакасы программасы жыйынтыкталды. Аны мен Нурай Кайратова алып бардым. Кечиңиздер көңүлдүү болсун.